Өмүрбек Текебаев менен Дүйшөн Кулчотоновдун үстүнөн жүргүзүлүп жаткан сот отуруму күндөгүдөй толтура милиция кызматкерлеринин сот залына элди тандап киргизмейинен башталды. Бул көрүнүш адатка айланып калгандыктан эл да көнүп калгандай. Милициянын жол тоскунунан араң өтүп, эми эле залды көздөй бет алсаң, видео камераларды киргизбейбиз деп дагы жол тоскушту. Алаңыча эле залдагы отурум башталбай жатып, белгисиз убакытка жылдырылды дешип, элдин баары сыртка чыгышты. Негизи сот процесси болгондо эле жок. Анткени баягы мыйзамда көрсөтүлгөн атайын мөөнөт бар да. 5 күн ичинде адвокаттар баш коргоо чарасын баягы даттанмак да ушул маселе боюнчачы, Дүйшөн Кулчотоновдун маселеси боюнча. Бирок эми мындай негизи болгон эмес тарыхта, мен эсимде жок. Атайын ошо тезирээк баягы процесс болсун, адвокаттар баягы процессти созбосун деп мыйзамды бузууга барышып, анан баягы эрте өткөргөндүн аракети да булчу. Бүгүн процессти баштап атат, а булар билет. Баары бир баягы даттанарыбыздычы. Даттанарыбызды билгени менен процессти баштап атат, баягы эрте даттансын, иш эрте каралсын, эрте жыйынтык чыксын, эрте ушунун баары президенттик шайлоого таасир этсин деген негизги максат ушул. Ошон үчүн бүгүн процесс по существу болмок эмес негизи, анткени баары бир даттануу процесси болмок да. Кечээ Бишкек шаардык сотунда Дүйшөн Кулчотоновдун баш коргоо чарасын кароо боюнча сот отуруму болуп, судья ал өтүнүчтү канааттандырган жок. Белгилүү эле нерсе, анткени буга чейин практически ар бир адвокаттардын ходатайстволору канааттандырылган жок. Ошон үчүн ал канааттандырбаган соттун чечими, Чотонов боюнча соттун чечими ал деле күтүлгөн нерсе болчу. Белгилүү адвокат Канат Хасанов башынан бери эле Текебаев Чотонов соттук ишин жактап келет. Бүгүнкү сот отурумунун кыска аякташына юрист катары өз баасын берди. Бишкек шаардык сотунун аныктамасына кечээ чыккан аныктамасына бүгүн Жумашев Бакыт деген Чотоновдун адвокаты менен көзөмөл ретинде жогорку сотко арыз түштү. Ошонун негизинде көзөмөл арыз түшкөндөн кийин бул иш жогорку сотто каралат. Жогорку сотто каралып бүткөндөн кийин гана кайра бул иш келет. Массалык маалымат каражаттарынын өкүлдөрүнө сот залына киргизүүгө катуу тыюу салып жатканына да адвокат өз баасын берди. Азыр деген процесс жогорку сотко азыр без даты приостановлен болуп атат. Жогорку сот карагандан кийин анан кийин гана бул иш бияк келгенден анын назначасы этилет. Бүгүн сот отурумуна жөнөкөй эл эле эмес, журналисттер да киргизилбеди. Сот залына кирүүгө уруксат ала албагандар сыртта өз оюн билдирип жатышты.